Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Чүй областына караштуу Кемин шаарынын ардактуу тургуну болгон Бакыт атакебиздин бүгүнкү өздүк майрамы, 55 жашка толушу менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Жаратканым тилегимди угаар деп, жакшы сөздөн, асыл сөздөн суунам көп. Туулган күндө жакшылыкты каалап мол, куттуктайбыз атабызды, Бакытты. Жашоодон эч тартпаңыз деп убайым, жаркын сөздүн берметтерин сунайын. Ар бир жылы ийгиликтер жандасын, дайым сизди колдоп жүрсүн Кудайым. Жамандыктан алыс болуп өмүрдө, бакыт таалай сактап гана көңүлгө, мындай күндү көп өткөрүп, дагы да жашап өтүң жакшылыктын төрүндө. Атаке, апам менен ар дайым чогуу болуңуздар, бактылуу болуңуздар, биздин бактыбызга көп жашаңыздар. Биз сиздерди абдан жакшы көрөбүз деп, уул кыздарыңыз Талант, Айсулуу, Калия сизди кубанычтуу куттукташат. Билбей канча кетирдим ката, баарын бирдей кечирдиң, ата. Ааламдай кенен жүрөгүң менен бакыт тилеп бересиң бата. Налан сайын ойго батамын, азыр минтип өзүм атамын. Бактылуумун чындап, анткени баласымын сендей атанын. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым, атам, кубанычым, атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым, атам, кубанычым, атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты, өмүрүмдүн сенсиң башаты.